Төрага аркылуу шаардык кеңештин депутаттарынын баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Ушу шаардагы болуп аткан иштердин баардыгын бири дагы бир мындай тетири оюн айтпай, колдоп, ушуну мына быйылкыга 60 миллион акчасын бөлүп берген ушул шаардык кеңештин депутаттары болду да. Мына сөздү бөлүп койдум, кечиресиздер. Чоң рахмат ушул шаардык кеңештин депутаттарына. Рахмат, Таалайбек Маселевич. Урматтуу шаардыктар, урматтуу массалык маалымат каражат өкүлдөрү, аксакалдар, бүгүн шаарыбыз үчүн дагы бир өзгөчө күн десек, биз жаңылышпайбыз. Себеби шаарыбыздын өсүп өнүгүшү үчүн заманбап долбоор, бүгүнкү күндүн талабына жооп бергендей жакшы долбоорду ишке ашыруунун башталышында турабыз. Жогоруда Таалайбек Насырбекович жакшы айтып кетти. Шаарыбызда жараткан берген эки касиет бар: бири Сулайман тоо болсо, экинчиси бул Ак Буура. Ак Буура дарыясы кылымдарды карыткан шаарыбыздын эли менен эч убакта бөлүп караганга мүмкүн эмес. Себеби биз Ак Буура дарыясы аркылуу шаарыбыздын сулуулугун, шаарыбыз элибиздин ынтымакчылыгын, дагы көп нерсени көрүп турабыз десек, биз жаңылышпайбыз. Абдан жакшы, кооз, заманбап долбоор ишке ашып атат. Долбоорго ишке ашуу менен шаарыбыздагы жаштарыбыз келип эс алат, жаман жолдордон айрылат. Шаар тургундары келип ушул жерде басат, ден соолугун чыңдайт, андан кийин ден соолук болот да. Мына ушундай иштер болот. Мына негизгиси, биз бир нерсеге ниет кылышыбыз керек: баардыгыбыз жапа тырмак киришип, ушул жакшы долбоорду ар кимибиз ар жака карап тартпастан ишке ашырып, элге тартуулап койсок, бул мындан өткөн жараткандын алдында дагы, элдин алдында дагы эч кандай артыкчылык нерсе жок деп ойлоймун. Бул иш бүтүп, кудай буюрса, сиздер менен чогуу жакынкы арада эле ушул долбоордун бүтүп ачыш мааракесинде чогулалы сиздер менен. Аман болуңуздар, рахмат.